Саламатсыңарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Силер менен мен дерматолог Давлетова Мерим. Сиздерге бүгүн мен безектер эмне себептен пайда болот жана үй шартында аны кандай кетирүү жолдорун айтып берем. Эгер сиздин безектиңиз чекеңизде көп чыкса, бул сиздин өтүңүз же бооруңуз гепатобилиарная деген система болот. Ошол эки орган туура эмес иштегенде чекеңизге көбүнчө безетке чыгат да. Эгер биздин ээгибизге чыкса, айымдарыбызга көбүнчө ошо айымдарыбызга ээге чыгат, бул деген жанакы мочеполовая система деп коет. Ошо жери туура эмес иштегенде алар гинекологко сөзсүз түрдө кайрылыш керек да. А эгер жаака чыкса, бул гормоналдык фон туура эмес. Экинчи себеп личтик өздүк гигиена туура эмес колдонуп жана бирөөнүн биздин кыздарыбыз бирөөнүн бетине бет майларын же помадасын же туштарынан ошондон да безетке жугушу мүмкүн же жанакы бети менен учурашып өбүшкөндө дагы демотекс болобу угреолобу ошол эки биздин терибизге жугуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан дагы өздүк гигиенаны туура сакташ керек. Сиз деген аны үй шартында сыкканда инфекцияны ошо каныңызга кетирип салышыңыз мүмкүн да. Анткени ал силер туура эмес сыкканда гной деген теринин үстүнө чыкпай бир жарым эле үстүнө чыгып көбүнчөсү теринин астына кетет да. Андан да көп инфицирование болот. Анан тырмагыңыздын астында же колуңузда инфекция териңизге кирет. Андан да бетиңиз ошо безетки абдан көбөйүшү мүмкүн да. Чипаржуттуу сабындар менен жуусаңыз бетиңиздин жанакы сальный железалар деп коет майды чыгарган бездер дагы абдан эле көп иштеп бетиңиз андан беш беттер май басып кетет да. Ошондуктан сиз баардык нерсе жанакы жуунуп аткан каражатты да колдонуп атканда запахы такыр жипаржиты такыр эле жок болгондорду колдонушуңуз керек. Баардык үйдө жанакы ромашка бар. Ушул ромашканы алсаңыз бетиңиздин кызарганы дагы бул өзү дагы антибактериальный эффекти дагы бар. Ошо бактерияларды дагы бетиңизге чыккан бактерияларды өлтүрүп берет. Чөптөрдү алганда ар бир чөптүн өзүнүн даярдоо ыкмалары бар. Ошол эки ыкмасын карап туруп даярлайсыз. Бир 5-10 минутта кайнатып туруп ушу менен бетиңизди жуунуп бүткөндөн кийин чайкап койсоңуз болот же жанакы мен айтканда холодный примочка деп коет ушуну эле алып кайра муздатып холодильникке салып туруп бетиңизге 5 слой кылып туруп марлин аласыңар 5 слойун кылып туруп ушул сууга салып туруп муздак боюнча муну кайра сыгасыз сыгып туруп бетиңиздин баарына эле кое берсеңиз болот муну. Сиз кадимки эле алоэн алсаңыз болот. Алоэн үй шартында да эле даярдаса болот да. Жанакы алоэ гүлүн алып аны аябай таза жууп туруп башындагы жана тикенектерин алып аны блендерден өткөзүп туруп аябай майдалап туруп эми бир чоң кашыктай болуш керек да. Ошону алып бетиңизге крем катары же маска катары мындай калыңыраак слой менен сүйкөп коюшуңуз керек ровным слоем. Же андан тышкары анын баарын жасаңыз келбесе ошол атайын эле магазиндерден кадимки эле алоэнын сапаттуулары бар. Ошо сапаттууларын алсаңыз бетиңизди увлажнять этип берет. Анан жанакы кызарып аткан нерселердин баарын тең алып салат да алдын ала. Анан бул да еще рано заживляющий да эффект болот. Безеткиңиз батыраак кетип тактары азыраак калат. Мен айтып кеткен кеңештерим сизге пайдалуу болду деп ишенем. Көрүшкөнчө ден соолукта болуңуздар.